Туугандар, ассалому алейкум! Сиздер менен Ала Тоо 001 ютуб каналы. Туугандар, бул жерде үч баш жакшы ургаачы козу сатыкка чыгып жатат. Бойлору жакшы, жүндөр каштан цветте. Бир катар сиздерге көргөзүп беребиз. Бир катар көрүңүздөр, эгерде жаккан болсо, келип жерине көрүп, соодалашып сатып алыңыздар. Линиялар бар экен. Бул агабыздын өзүнө байланышка чыксаңыздар, сиздерге толук маалымат айтат, өзүнөн толук маалымат аласыздар. Куйруктары жакшы, кулак баштары жакшы. Бир коро бир ээн экен, ага. Ооба, бир коро бир. Бир коро бир ээн. Туугандар, айдап дагы көргөзүп берели. Мынакей, туугандар, лайкты басабыз, достор менен поделиться кылып бөлүшөбүз. Баасын канчадан койдук, ака? Оптом 80 ками бар. Оптом 80 000, а? Ками бар. Оптомго 80 000 кеми бар дейт, туугандар. Бир сатылат. Оптом бир сатылат экен. Бир коро бир ээн, каштан цветте, жакшы королордон алган экен. Сатышка туура келип калыптыр, ошо сатып атат экен. Өзү энчиге алган экен, туугандар. Туугандар, айдап дагы көргөзүп берели. Жебичи жакшы, ака? Жакшы. Жебичи, кудай кааласа, жакшы дейт, ден соолугуна жооп дейт. Сиздер келип, жеринен көрүп, соодалашып сатып ала бересиздер. Дарегин айта кетсек, дареги Жалал Абад облусу, Сызак району, Барпы айыл өкмөтүнө караштуу Бөкөй деген айылда турат. Бул агабызга байланышка чыга бересиздер. Уруктарын дагы көргөзө кетели. Кыргызстан любой жагына доставка кыла беребиз, ака, любой жака сала беребиз дейт. Кытайда көрөм. Кетти, машалла. Караңыздар, жакшы козулар. Ээсине байланышка чыга бересиздер. Дарегин айттык, баасын айттык, өзүнө толук маалымат аласыздар.